Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин каналдын жалпы көрүүчүлөрү. Туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылыш Фуркатта болмокчу. Фуркатта, бул жакта ат майдан бар, билесиздер, улак чапчу жер. Ошол тарапка кетип аткан жолдо бир буурул чоң аттын маалыматын айтуу үчүн келдик, туугандар. Сатууга коюлуп атыптыр. Буурул башка бул аттын кандай экенин, жашы кандай, баасы канча экенин азыр толук маалыматты сиздерге жеткиребиз, туугандар. Азыр атты чабап көрөбүзбү же кандай кылабыз, ээси менен сүйлөшөйлү. Канат менин жанында, мына аттын жанында турат. Анда маалыматты алып баштайын, биз менен чогуу туруңуздар. Канат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшы? Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Шүгүр, шүгүр. Тынчсыңарбы? Тынч, ака, кудайга шүгүр. Атты, жоон атты сатууга чыгарыпсыңар да? Ооба, сатууга койдук эле. Ат боюнча маалымат бересиңер эми, а? Ооба, жашы 3 жаш. Бышты? Бышты. Жаныбар бышты, өтө жакшы багылыптыр, а, бышты. 3 айдан бери турат да. 3 айдан бери турат? Навесте эле турат, жүнү эми өсүп калган. Чабылган эле. 3 ай жайлоодо минип келгенбиз. 3 ай жайлоодо болду. Көп барбактатып минип келип, жүрүшү, басышы, жүгүрүшү жеңил. Жүгүрүшү жеңил. Улакты көрө элек. Улак вообще көрө элек. Бою канча чыгат бурулдун? Бою бир 65 плюс минус чыгып калат. Бирок чоң ат экен, а? Чоң. Чоң, жоон ат экен. Жанына барайын. Породасы кандай, каяктан келген? Россиядан келген да. Россиядан келген. Тартап айында келген, 1 жашында келген. 1 жашынан бери ушул жерде, силерде турат? Ооба. Мына, достор, бурул. Мына көзү эмне болгон? Бул көзү ошол келгенде кичине агарып калган, ошол боюнча эле турат, же жоголбойт, же чоңойбойт. 2 жылдан бери ушундай? 2 жылдан бери ушундай, бирок көрөт. Көрөт экен. Мындай кылсаңыз. Караңыздар, туугандар. Суутсаңыз, чырайына чыгат. Эми азыр туруп. Суутуп неме кылса, мына үстүн жабуулап койсо, бул бурул ачылат да, бул жаныбар, а. Караңыздар, туугандар, туяктары тазабы, Канат? Туяктар, путу, колу таптаза экен. Така көрө элек окшойт. Така жайында, жайлоодо такалап эле минип жүргөнмүн өзүм. Такага. Азыр жок экен, а, бирок, а? Азыр жок. Жооштугу жоош. Такага жоош, мына буттарын көтөргүзүп эле такалата берет. Такалата берет. Караңыздар. Такага жоош, бар парга асыш жок. Жегендери кандай? Жешине гарантия. Гарантия. Ала турган адам жем чөбүн алып келип жедирип алсын, чын. Аймайт. Аймайт. Акырга. Салган чөбүн 15 мүнөт коюп турсун, жейт. Мына, достор, аттын омуроолорун бир көрсөтөйүн. Канат, муну азыр минип чапсак болобу, болбойбу? Жок, чапканга болбойт, ака. Чапканга болбойт. 3 айдан бери турат, эми минип кичине нары бери бастырганга болот. Мингенге жоош. Мингенге жоош. Мына, достор, бурул. Караганга, в общем, жоош. Бунун кличкасын койгонсуңарбы эркелетип? Жок, кличкасы жок, эми бурул деп эле ошо. Бурул бойдон эле. Бурул бойдон эле эми. Канат, бир минчи, минип нары бери бастырып койчу. Чаппасак дагы, баскан бастыктарын көрөлү дагы, туугандар, баасын айтып турабыз. Бисмилла деп минчи. Мына, туугандар, буурул ат, бирок жакшы багылыптыр да. Ооба, жеп ичиши жайында. Жеп ичиши жайында экен. Мына, достор, эми быйылкы улактарга суутуш керек экен да муну. Суутуш керек. Куйруктары тике, алып жүрүштөрү жакшы экен бирок. Жылоосу эми жакшы. Азыр эми 3 айдан бери турган үчүн баштары кичине мындай неме болот. Кичине бастырчы дагы. Буроосу буро. Анда мына жайлоодо кууратып минипсиңер да? Кууратканбыз жайлоодо. Жакшы. Сүрөттөрү эми бар, куураган сүрөттөр. Куураган сүрөттөр барбы бияка? Мына, достор, эми чаппасак, анда баасын айтайлы, а? Баасын жакын эле, ака, 300 000 кеми бар. Дыйканча эле. Дыйканча эле. Мына, туугандар, 300 000 кеми бар, буурул ат чыкты, достор. Жакшы эле кеми болобу? Болот. Сүйлөшүүгө жолдор барбы? Бар. Бар, а? Бар. Анда, туугандар, Фуркатка келип, ушул короолордон көрүп кетсеңиздер болот. Ат ушул жерде турат, андыктан алдыдагы номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Соодага береке болсун. Анда басып кете бер. Мына, туугандар, сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Амандашканга чейин тынч болуңуздар, туугандар, көрүшкөнгө чейин.